эме кылдык биз, рабочий столго барып, бул жактан создать дегенден текстовый документти алдык. Ачып туруп, муну баскандан кийин ичине кирип туруп, мисалы үчүн бул жака бир текст жазайлы. Так, мынтип ачтык. Ачкандан кийин эмне дедик биз? Башыга биринчи head'ти жазабыз дедик, head, андан кийин биринчи эмне жазабыз? Эсиңердеби? Head закрывать, да? Head'ти жабабыз. Head. Андан кийин эмне келет? Body. Body Title. келет. Title head'tin ичинде калат, Title. Андан кийин бул жакка title'ду беребиз. Title андан кийин title'ды жабабыз. Андан кийин body келет, Андан кийин body'ни түшүрүп туруп, body'ни жаап коебуз. Body. Болду азырынча? Эмечи. Так. Эме азырынча ошол болсо болот го? Да, структурасы негизинен бар. Biz бул жакка азыр атыбызды неме берели. Мисалы үчүн my web page. Менин веб баракчама. Муну сохранить этебиз. Кандай кылабыз? Файлга барабыз. Сохранить как? Как? Да, рабочий столдон бир жерге. Немечи? Хат жабылган хат деген эмне? Хет жабылдыбы? Жабылды. Ошол жабылган же бадинин астында болуп турчу эмеселегечи? Вот. Көрдүңөрбү? Вот. Кайсы жерге коебуз, кайсы жерде болот. Ошону таштан токтоп алайлы. Кечеге көрөлү, мисалы үчүн кече кантип жазыппыз. Вот head. Значит, бадинин астында эмес, бадинин үстүндө эле. Көрдүңөрбү? Адашпагыла. Анткени head башы деген, андан кийин денеси келет. Денесинин астында дагы баш жүрбөйт да. Окей? Ошондой эле болот. Көчө жазбадыңыз беле? Вот, андан кийин эми текшерген мурда биз муну эмне дедик? Сохранить как дедик. Рабочий столдон кандайдыр бир жерге бир атын жазып коелу. Мисалы үчүн, биринчи HTML деп сохранить этип койдук и аны ачабыз эми барсак, бул жакта бизде турат ал. Биринчи деген бассак, бизди бул жака алып келди. Бул жакта азыр my web page деп эле аты турат. Вот атын көрдүңөрбү? Мондай кичинекей болуп эле my web page деп. Башка эчтеке жок. Ичинде эчтеке жок. Эми биз аны өзгөртөбүз да, бул жактан улам муну жаңылай беребиз. Мисалы үчүн, head body'ге неме берели. Темасын берели. H1 менен бул эң чоң тамга менен жазабыз, Окей? My, мисалы үчүн, или мындай эле, about me. H1'ди жабабыз. Вот, буну сохранить этебиз. Кайра эле сохранить как-то баспайбыз, сохранить эле басып, муну келтирип жаңылатсак, мынакей, about me. Көрдүңөрбү? Андан кийин бул жака H2 эмес, H4 деп туруп, мисалы үчүн, my hobby деп жазайлы. Андан кийин H4. Сохранить этебиз. Вот, my hobbies. Көрдүңөрбү? Менин хоббилерим уже түзүлүп калды. Баарыңарда компьютер проблемасы чечилдиби? Эмне болду бүгүн? Жок, чечиле элек. Дайыл окуп атасыңарбы? Макул, колдон келишинче уккула. Жазып жаткандар болсо, кайталап жазып кетели. Эми биз бүгүн так кошумча бир нерсе айтып кетем. Мисалы үчүн, P деген нерсе бар, бул параграф. П'ны ачабыз, андан кийин жазабыз бул жака. Макулбу? Параграф деп. Мисалы үчүн, эмне жазайлы? Бир кандайдыр бир текст таап келейин мен интернеттен, макулбу? Анан, мисалы үчүн, about Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов, Википедиядан Чыңгыз Айтматов жөнүндө алып келели.
Мындай кылайынчы. Ладно, чыкпайсың. Мындай эле алайын анда. Так. Оларды алып келейин. Могул параграфты. Так. Эми могул P деген жерге дагы P'ны жабамын. P деп туруп, ичиге ошол текстти жайгаштырам. Макулбу? Бул жака. Вот. Эми алып кетип калды башка жактарга. Макул, аны эле эмес. Кыскасы бул жакта бар менде. Окей? Сохранить этебиз. И барабыз, текшеребиз. Вот. Көрдүңөр, Чыңгыз Айтматов жөнүндө келди кыскасы өзү. Вот. Барып келип жүрөт жака. Окей, параграф болуп калды. Мындайча айтканда, булар чоң тамга эмес. Мисалы үчүн мен бул жакта кыргыз деген сөздү чоң тамга менен жазгым келсе, анда мындай кылам. Барып туруп, кыргыздан мурун бул жака мынтип жазам. Strong деп жазамын. Андан кийин кыргыздан кийин кайра жабамын strong'ту. Strong деп. Көрдүңөрбү? Эми могу кыргыз калың тамга менен жазылып турат. Мындайча айтканда strong деген сильный деген. Окей? Силерге ушул текстти немеге жөнөтсөм болот? Чатка жөнөтүп коеюнбу? Колдоносуңарбы же компьютериңерге? Ушул жактан копировать этип колдонсоңор болот. Вот, азыр могу strong дегенди алып коеюн, андан кийин. Вот. Так, могу текстти Ctrl копировать, мен силерге чаттан жөнөтүп коем азыр. Так. Ушуну колдонсоңор болот азыр. Алып туруп, полностью выбирать этип туруп, P деп ачып туруп, андан кийин ортосуга ставить кылып, P деп жаап койгула. И андан кийин муну сохранить этип туруп, көргүлө бул жака чыктыбы, чыккан жокпу. Түшүнүңөрбү? Текшергилечи. P деген ал жөнөкөй текст, Жөнөкөй текст, параграф кылып, кадимкидей эле китептин жанагы параграфтай кылып чыгарып берет бизге. Кимде чыкты дагы могу параграф немеңерге, баракчага? Өзүңөр бирдемелер жазсаңар болот, мындай сөзсүз эле бир текст эмес, мисалы үчүн. Мынтип эле бирдемелер текшериш үчүн эле мышка менен жазып салгыла, мынтип абдекени. Аларды өзгөртүп элечи. Көрдүңөрбү? Бул деле кыскасы көрсөңөр болду тияктан. Вот. Эми мисалы үчүн бир канча жерде сөздөрдү жирный шрифт менен жазайлы. Мисалы үчүн кыргыз дегенде, значит кыргыздын башыга барабыз дагы жазабыз strong деп. Андан кийин кыргыздан кийин дагы аны жаап коебуз. Strong деп. Андан кийин мисалы үчүн Кыргызстан дегенге барайлы дагы. Strong деп, андан кийин кайра жаап коелу аны. Strong деп. И сактайбыз. Андан кийин бул жак келип текшеребиз. Не болду бул азыр? Бул жак жабылбай калыптыр. Жабышыбыз керек. Вот, эми жаптык. Save. Вот, Кыргыз, андан кийин Кыргызстан жирный болуп калды. Көрдүңөрбү? Шуну жасагылачы? Шашпай жасагыла. Могу strong дегенди Кыргыздан мурун, андан кийин кайра Кыргыздан кийин жабабыз. Чоң тамганы кичинекей кылсак болот, албетте болот. Азыр биз эчтекени чоң айткан жокпуз. Жөн эле тамгаларды жирный кылып койдук. Кандай жазылса, ошону эле жирный кылып койдук. Окей? Мисал үчүн, могул Айтматовду дагы башкача кылайлы. Айтматовго барайлы, мисал үчүн. Бул жака и десеңер, муну италик деген
Италик дегенди уккансыңарбы? Италический бул калат. Муну мындайча оң жакка эңкейтип коет. Мисалы үчүн карагыла. Вот Айтматов дегенди кантип өзгөртүп койдук. Көрдүңөрбү? Вот муну да жасагыла. Айтматов дегенди оң жакка эңкейтебиз. Кыргыз жана Кыргызстан дегендерди болсо калың кылабыз. Макулбу? Бул деген ушул сөздөргө басым жасалып жатат дегенди билдиребиз. Кимдер жазады? Кыргызга башыга strong, аягы кайра жабабыз. Жапканда сөз смот аякчаны унутпайбыз. Кыргызстанды дагы strong кылып кайра жабабыз. Анан Айтматов болсо и дедик, италик. Ай деген италик. Мынча айтканда муну мынтип оң жакка эңкейтип койду. Бул Microsoft Office'te, Word, ошолордо бүт кенен бар. Bold, италик дегендер бар го, жирный, италический дегендер. Ошол жактан келет. То есть окшош маанидеги синтакстар. Менде суроо бар да бир. Сураңыз. Кече биз head'ты эме body'ден кийин эң астына койгонбуз да. Ушу значение имеет или не имеет? Head жабыкты. Монубу? Эң астына койбодук беле кече. Так. Негизи главный head башталып, андан кийин жабылса болду. Мисалы үчүн биз көрөйүн мен. Кече мен кантип түшүндүрүпмүн силерге азыр. Head жабык эң аянда турган да. Ушу значение имеет или не имеет деп мага интересно. Түшүндүм. Негизинен head азыр мен силерге бул жактан жакшылап көрсөтөм. Вот HTML template. Вот негизинен бул жакта болуш керек. Вот head дедикпи? Head бул жакта болуш керек, андан кийин body келет. Көрдүңөрбү? Биринчи head, андан кийин body. Же болбосо мынакей. Башында header, андан кийин калгандары. Ошондуктан кече жеңил болуш үчүн мен кээ бир нерселерди мындай детально айткан жокмун, бирок акырын үйрөнөсүңөр. Бул жакта ошо headке чейин my web page, андан кийин head жаптан кийин body башталат. Все болду. Көрдүңөрбү? Так. Киребиз. Кошуп коеюн оларды. Эми мисалы үчүн жанагы дагы эмнелер бар? Microsoft Word'то жирный бар, курсив деген, андан кийин асты сызылганы бар, Мисалы үчүн бул жактан дагы бирөөнү өзгөртөлү. Асты сызылган жанагындай эле у менен, то есть underline деген сөз менен кетет. У деп туруп бул жакка жазабыз. Андан кийин мисалы үчүн бул time дегенди у менен алайлы и уну жаап коебуз. Сохранить этебиз, бул жакты карайбыз. Бул жакта time'ды карасаңар, асты сызылып калды. Көрдүңөрбү? Же болбосо бул жактан у деп баштайлы дагы. Эң башыга у деп баштайбыз. Чтоб астыны сызып коюш үчүн кээ бир сүйлөмдөрдө. У, андан кийин бул жакка чейин келип, туудан мурун уну кайра жабабыз. Вот. Карайбыз, барып текшеребиз. Вот асты сызылып калды. Көрдүңөрбү? Өйткені мындай нерселер интернетте көп колдонулат. Асты сызылган, же болбосо калың кылынган. İşte Ол у кайра кайталап коюн. У деген менен асты сызабыз, астын сызабыз. Кайсыл жерден кайсыл жерге сүйлөмдөн. Мисалы үчүн у деп биринчи сүйлөм башынан баштадык.
Андан кейін кайсыл жерге жана асты сызылсын. Мисалы үчүн, могул жакта калың кылгандарыбыз дагы асты сызыла берсин десек, анда келебиз. Бул жакта U деп жабабыз. Эмне болот ошондо? Бул жак баштап асты сызылат биринчи, андан кийин ичинде асты сызылган ичинде дагы бир калың тамга менен жазылган сөздөр бар экен, Аны дагы ичине камтып кетет. Сактайбыз, текшеребиз. Вот, көрдүңөрбү? Биринчи сүйлөм асты сызылды, асты сызылган ичинде калың тамга менен жазылганы дагы бар. Түшүнүктүүбү? Эми муну кече эмне кылып атканбыз? Буга стиль берип атканбыз, Ал үчүн бул же head'тен мурун style деп ачып туруп, style, андан кийин style'ды жабабыз. Style. Эми бул стилдин ичине биз ар кандай түстөрдү берсек болот экен, Мисалы үчүн башкы темага кызыл түстү берели. H1 color red болсун, жабабыз. Андан кийин, мисалы үчүн параграфыбыз көк түстө болсун. Анда P дейбиз. Color. Мисалы үчүн light blue деп коелучу, ачык көк бар бекен. Бар экен, бирок бизге көрүнбөй калат экен ал. Мындай кылайын анда. Green. Вот. Ушуларды жазгылачы эми. Эмне кылдык? Title'дан кийин style бердим. Style'ды жаптым. Style'дын ичинде эки бөлүккө мен стиль бердим. Кайсыларга? Параграфка жана H1ге. H4кө тийген жокмун. Көрдүңөр, бул жакта H1 менен параграф эле бар. Калгандарга эч кандай таасир тийбейт. Ошондон H1дер кызыл болду, параграфтар жашыл болуп калды. Иштетип көргүлөчү. Кимдерде иштеди? Болдубу барганда? Эми могул H4кө да бир түс бергилечи, H4кө, мисалы үчүн сары бергиле. H4кө сары бергилечи, өзүңөр бул жака жазгылачы. Кантип жазасыңар? H4 деп туруп, баштайбыз. Фигурная скобка. Фигурная скобка. Айтергиле. Color. И Двоеточие yellow. Точка запятой, фигурная скобка. Всё. Сонун. Эми буну сохранить этебиз. Андан кийин муну текшеребиз. Бул сары болуп калды, бирок көрүнбөй калды. Эми көрүнүш үчүн эмне кылсак болот? Мисалы үчүн артыны кара кылсак болот. Анда давайте. Мындай деген нерсе бар. Background color деген. Ошонун артыны өзгөртөт. Могул бир гана H4'түн эле артыны. Эмне болсун? Мисалы үчүн black. Вот. Көрдүңөрбү? Эми көрүнүп калды. Значит, about me бул кызыл, андан кийин my hobby сары, бирок арты кара, калгандары болсо бул жашыл көрүнүп турат экен. Так. Эми бизге кийинки кызыктуу кадамыбыз бул жака сүрөт коелу. Рабочий столдо кандайдыр бир сүрөтүңөр барбы араңарда? Кандай болсо деле, Барбы? Бар. Так, мону жазып алгыла биринчи болуп. H4кө сары бердик, андан кийин анын артыга дагы задний фонго чёрный бердик, ошондо көрүнүп калды, Даже буга ак десеңер да көрүнөт эми могул немени. Yellow эмес, мисалы үчүн ак десеңер дагы, white десе дагы чыгыш керек. Вот. Анткени анткени арты кара. Если арты кара болбосо, анда эчтеке чыкпай калат, Так. Кече биярды өткөнбүз, Бияр. Биярды өткөнбүз, өткөнбүз аны. Андагы керектүү жерде айтып кетем дагы. Бияр, мисалы үчүн кошумча могул экөөнүн ортосунда бир неме жаратам десеңер, дагы чоңураак
боштук. Мисалы үчүн бул жака my hobbies дегенден кийин BR деп жазып койсоңор жөн эле эчтеке кылбай эле ал кошумча дагы бул жака ортосун ачып берет. Көрдүңөрбү? Так. Эми биз бул жака бир сүрөт чыгарайлы. Ал үчүн сүрөт кимден кийин келет? Параграфтан кийин келеби же H4төн кийинби? Параграфтан кийин го. Анда бул жака параграфтан кийин астыга түшөбүз дагы. Бул жака жазабыз. Эми img деп жазабыз. Бул бизге image дегенди берет, билдирет. Түшүнөбү? Image дегенди алып келебиз. Андан кийин бул жака эмне жазабыз? srs бул источник. Анан бул жака ошол эки кавычка ачып туруп, андан кийин кайра жабабыз. img деп. img жазды. Жаптык. Biz bunu жаппаса деле иштейт. Жаппай деп коелу анда. Так, жаппай эле, мындай эле иштетели. Все. img. Эми бул жака эмне жазабыз? Силер азыр бир рабочий столдон кандайдыр бир сүрөттү алып келесиңер. Кантип алып келесиңер? Мен силерге сүрөттү жүктөгөндү көрсөтөйүн азыр. Мисалы үчүн бул жака waterfall дейин азыр. Шаркыратманы рабочий стол коюп коеюн. Так. Эми могул рабочий столдо менде бир сүрөт бар. Силерде деле сүрөтүңөр бар. Бирок ошол сүрөттүн атыны табышым керек болду. Атыны көрдүңөр, атыны. Атыны жеңилирээк коюп алайлы. Сүрөткө барабыз, оң жагына басып туруп, мышканын переименовать дегенди басып, могул акыркы J, P, G дегенге тийбейбиз, атыны мындай өзгөртүп салайлы. Точкадан мурдагысын. Мисалы үчүн 1 деп коеюн, оңой болсун. Окей? Вот 1.jpg бойдон калды. Переименовать и атыны өзгөртүп койгула. 1 точка деп. Өзгөрттүңөрбү? Бир сүрөт кандай эле бир сүрөт. Андан кайра келебиз. Бул жака, мен бул жака кантип жазамын? Менин папкам кайсыл жерде? Точка мындай кылып туруп 1.jpg деп көрөбүз азыр. Булау экен. Ctrl S. Вот, келди менин сүрөтүм. Эми муну карагыла. Муну жакшылап image, img, srs, андан кийин могу кавычканын ичинде точка, андан кийин силердин сүрөтүңөрдүн аты болгон эле ошол. Андан кийин буну чоңойтсоңор, бул жака чоң шаркыратман сүрөтү келди. Көрдүңөрбү? Вот. Азыр муну эми кичирейтип, биз жакшыраак кылып жасайбыз. Так, кимде сүрөт келди? Мен кодду ачып коеюн кайра, мындай кылып жазасыңар. Анткени сүрөтүңөр рабочий столдо болуш керек. Себеби могул иштеп жаткан папкаңар рабочий столдон да, ошол үчүн сүрөтүңөр рабочий столдо болсун. Так, эмне болду? Эрика, Лунара, Язгуль, Айзада, Махида, Елита, Магира, Медина. У меня картинка не открылась. Картинка рабочий столдобу? Нет, сейчас я... Любой бир папкадан, мисалы үчүн компьютериңерден любой бир өзүңөрдүн сүрөтүңөр болобу, бир сүрөттү рабочий столго алып келип, атыны өзгөртүп, атыны жеңил кылгыла. Кааласаңар атыны толук жазсаңар деле болот. Мисалы үчүн мындай жазып койгон болушуңар мүмкүн мурда. My фотки деп. Ошол сүрөттүн атыны точно жазгыла. Меники болсо 1 деген ат менен. Вот анткени бул жакта 1 деп турат. Вот. Макул, давайте сүрөттү кайра баштайбыз. Муну өчүрөмүн. Мында өчүрөйүн. Окей. Так, карагыла. Параграфтан кийин, пока body'ден чыгып кетпейм мен, денемен чыгып кетпейм. Параграфтан кийин бул жака эмне жазамын? Дагы ачамын.
tek. Буларды tek деп коет ошол. Image, img. Андан кийин src равно кавычка ачамын, тырмакча. Тырмакчанын ичиге точка, андан кийин оң жак таякчаны и плюс мен рабочий столдогу сүрөтүмдүн аты. Аты эмне экен? 1.jpg. Болду. Анда бул жака тырмакчадан чыкпай туруп 1.jpg деп жазамын. Болду. Андан кийин муну сохранить этем. Сохранить. И кайра тияка барып аны обновить эткенде уже чыгып калат бул жака. Вот. Көрдүңөрбү? Так, муну жазгыла ачкана. Ушуну эле. Болбой жатса айткыла. Дароо эле аны чечип коебуз оңой эле. Силер сүрөтүңөрдү главный рабочий столго алып баргыла. Кимде болгон жок? Менде болбойт. Сүрөтүңөр кайда турат? Рабочий столго котордум. Атыны туура жазыңар бул жака. Ооба, туура эле жаздым. Могул немени карагыла, тырмакчаны карагыла, точка. Андан кийин оң жак таякча, оң жак. Да, точно так же стоит. Сүрөтүңөрдүн аты точка jpg. Так. Сүрөтүңөр Сүрөттүн аты башкача болуп калды окшойт да. аты башкача болушу мүмкүн. Же болбосо аты аягында точно карасаңар, сүрөтүңөрдүн атынын аягында эмне турат? jpg же эмне деп турат? Да, так же. Или мындайбы, jpeg. Жок, Эси жок, жок. Так. Сүрөттүн атын мага чатка жазгылачы, кандай экен? Толук атын жазып жөнөтөлгүлө. Кимде чыкты сүрөт? Вот турмакчаны туура жакшылап койгула. У меня на клавиатуре нету именно такой Кавычка жокпу? у вас, да, кавычки, да. Именно на ваши, которые похожи. Не, кавычка бар. Мына, көрсөтүп коеюн. Кей. Так, мен клавиатурам көрүнүп атабы? Пока нет. Вот открылась, да. Көрүндү, мен клавиатурам. Ооба, көрүндү. Так, shift чогуу басасыңардан, андан кийин муну бассаңар болот, муну. Вот, enter'ин жанындагы 2 кавычкалуу. Двойной кавычка деле боло берет, айырмасы жок. Бул жака двойной деле койсоңор болот. Двойной боло берет, У меня двойной стоит. Двойной койгула, двойной деле болот. Вот. Shift'ти басып, андан кийин чогуу shift менен муну бассаңар, компьютериңерден. Ал иштейт. Тиякта 2 деп турбайбы? Тигинин аты 2 экен да, ал сүрөттүн аты. Ладно, боло берет. Сүрөттүн аты 2 экен. Так, кимде болду? Сүрөт кимде чыкты? Чыккандар кол көтөргүлөчү. Так, муну бир аз кичирейтели анда, кандай кылсак? Мисалы үчүн, бул жака келебиз, стилге келебиз кайра. img, анткени бул image, imag'дин ичинде. Окей? img'ге киребиз, фигурная скобка ачабыз, ичине киребиз дагы. Буга высота и ширина беребиз. Высотаны англисче height дейбиз, Высотасыны, например, допустим, 60 пиксель болсун, px. А ширинасын болсо width дейбиз. Аны деле 60 пиксель болсун дейли. Макулбу? Ушуну жазыңыздар. Аябай кичине болуп кетти. Значит, мен муну бир аз чоңойтоюн. Мисалы үчүн 200 дейин. Буну ширинасын дагы 200 дейин. Мисалы үчүн 600 десем да болот экен. 600 дейинчи. Вот, более нормальныйраак. Чоңойтуп кичирейтип ойносоңор боло берет, өзүңөр билесиңер. Я
также там застряла, у меня не получается картинку вставить. Так, у вас есть, так, картинка на рабочем столе? О, рабочий стол которым Аты эмне экен аты? я уже переименовала его. Ошол атыны бул жака image деп туруп, алып келип туруп. Мгм. Сары C, могу толук жазылып, барабар. Кавычка, могу тырмакчаны ачып туруп, андан кийин могу check it. Оң жак таякча, slash, могу slash. Андан кийин ошол атыны check it и ошол сүрөттүн өзүнө көчүрүп келишиңер керек. Аты кандай жазылса, мисалы үчүн бул жакта переименовать десеңер, аты кандай жазылса, ошонун баарын мынтип выбирать этип, аны копировать этсеңер болот, мынтип copy деп. Көрдүңөрбү? Вот, переименовать. Андан кийин аны полностью выбирать этип и правой кнопка менен копировать деп туруп, алып келип туруп бул жака ошентип жазып койсоңор, мынтип туруп эле. Андан кийин иштеш керек. Так, Lunara. .5.jpg. Если ошол сүрөт болсо, анда келет. Мынтип жазсаңар, margin left деген, то есть бул жака сол жактан биз буга бир какое-то место беребиз. Бул жак пустой калсын деп. Ошондо, мисалы үчүн 300 десек, ортого чейин келет сүрөтүбүз. Көрдүңөрбү? Как раз центрге туруп калды. Вот. Сүрөт центрде. Мисалы үчүн муну только мына бийиктигине кыскараак кылсак болот экен. 600 эмес, 400. Вот. Бийиктиги аккуратный болду. 400ге 600. Эми муну жакшылап көчүрүп жазгылачы. Вот image. Бийиктиги 400, ширинасы 600 и сол жактан 300 пиксель, 300 мындай айтканда бир миллиметр сыяктуу бир бош орун берип жатабыз. Могул теманы дагы ортого жылдырайлычы. Ал үчүн H1ге барып, text line деген бар, ошол ортого же астыга бир жерге алып бер деген нерсе. Вот көрдүңөр, about me дагы ортого жылды. Параграфты ортого жылдырыштын кереги жок. H4'тү да жылдырайлы, мисалы үчүн. Тоже text line center. Жылдырабыз, и все болду. Көрдүңөрбү? Жакшынакай бир веб-сайт болуп келе жатат азыр акырын-акырын. Так, могулар жазгылачы, шашпай. Кайсыл жерде такалсаңар, дароо айткыла, ошол. Бир нерсе сурасам болобу? Албетте. Мен баягы картинканы главный экранга, то есть рабочий стол коеюн десем, копировать только картинку элеби? Ошону эле басамбы? Меники чыкпай атат го рабочий столго. Мындай кыласың, бир жерде бир папкада бир сүрөтүң барбы? Бар, же мен Google'дан деле ошону сразу рабочий столго копировка кылайын дедим эле да. Анда кылсаң деле болот. Google'дан любой бир сүрөнү скачать, сохранить, рабочий стол деп местосын белгилеп койсоң болду. Скачать? Менде ал чыкпады го? Сохранить как деген барбы? Ала. Ошону деле басып көрдүм окшойт анда. Или мындай папкада любой жерде бир сүрөтүңөр болсо керек, өзүңөрдүн сүрөтүңөрбү? Ошондо сохранить как деп басам, Жо, мисалы үчүн мына мен айтайын силерге. Мен бир папкага барайын, карагыла. Менин экраным көрүнүп атабы папкалар? Ооба, эми көрүнүп атат. Документтер. Мисалы үчүн кайсыл жерде эмне сүрөтүм бар? Могул сүрөтүм бар экен. Мисалы үчүн мондай бир документте, Окей? Мынакей бир сүрөтүм бар. Аламын, копировать дейм, оң жакты басам, мышканын оң жагын басып, копировать. Копировать, все. Андан кийин рабочий столго барам. Рабочий столго алып, бул жака. Андан кийин оң жагын басып, кайра вставить дегенди басам. Все, келди. Келгенден кийин муну переименовать этейин.
Бириңи эткенде, мисалы үчүн, монун баарын өзгөртсөм болот. Могул жактан баштап баарыны, мисалы үчүн, 1.jpg. А менде 1 уже бар. Мисалы үчүн 1 эмес, муну 11 деп коеюн. Окей, 1.jpg. jpg, чекит jpg-сыга чейин. Yes. Аха, түшүнүктүү, рахмат агай. Мен paste мен албадым эле да, ошон үчүн чыкпай аткан окшойт. Болду. Андан кийин мен бул жактан сүрөттүмдө 10 деп койсом, анда тиги өзгөрүп калат уже бул жака. Башкасы келет. Вот. Бирок бул көрүнбөдү. Анткени эмнеге? Бул сүрөттө правда бул 11 экен. Ctrl+S. Вот, көрдүңөр? Башкача бир сүрөт дагы келип калды. Эми бир канча сүрөт коем десеңер, анда мону эле мындай кылып, астыга тизип кете бересиңер. Монтип, Ctrl ставить кылып, эми ол жакта аттарын өзгөртө бересиңер сүрөттү. Мисалы үчүн бул жака 11 дагы келсем, дагы ким бар? Кайсы сүрөттөр бар? Башка жок экен бул жакта. Ладно, экөө келсин. 11 менен 1 кандай болот экен көрөбүз. Ctrl+S. Көрөбүз. Вот. Эки сүрөт келди. Көрдүңөрбү? Силер бир канча сүрөттөрдү ушинтип ортого тизип кетсеңер боло берет. Главный бул жакта текстиңер туура болсун. Вот. Андан кийин стилди сөзсүз head'тин ичинде карай өзгөртөбүз. Head'тин ичинде калат стиль. Стилдин ичинде дагы өзүнчө жанагы параметрлерин тандайбыз. H1'ди мындай болсун дедик, түсүнү кызыл болсун, ортого жылып турсун дедик. П'ны параграфты жашыл эле болсун, башка эчтеке кереги жок. H4'тө болсо ак болсун, арты, түсү, арты болсо кара болсун, арткы задний фон. Андан кийин аны ортого жылдыр. Андан кийин сүрөттү, image 400 пиксель бул бийиктиги, 600 пиксель кеңдиги, андан кийин сол жактан 300 пиксель бош орун бер. Ошондо ортого жылып калды. Муну мындай кызыкта болуш керек азыр. Өтөлө көп чыгып кетти. Ладно, жанагындай эле калсын. Ортодо. Так. Суроолорду окуйбуз. Кимде суроо бар экен? Сыргайым. Азаматсыз. Менде суроо бар. Мына текстти центр деп жылдырбадыкпы? Жазбаса болобу центр деп мындай. Жок, бул текст үчүн кетет да. Кара, жакшы суроо, аябай жакшы суроо. Текст деп жатат, бул текст үчүн. А сүрөт үчүн андай жок. Себеби сүрөт текст эмес да. Макулбу? Сол жактан, бош. Сүрөтүңөр. Так. Эми могул my hobbies'тин астына, мисалы үчүн, бир хоббилерди жазайлы, Бул жака hobbies'тин астына келебиз. Бир список кылып жазайлы. Мисалы үчүн, мындай бир список болсун. Силерге көрсөтөйүн азыр. Так. Ordered list. Могул сыяктуу 1, 2, 3, 4 болуп тизилип калсын. Макулбу? Номерлери берилип. Так, аны кантип жасайбыз? Могул my hobbies'тен кийинге барабыз. My hobbies'тен кийинги ачабыз дагы. Мындай кылабыз. Так. My hobbies'тен кийин ал үчүн биз OL деген нерсе ачабыз. OL бул деген ошол список создавать этет. Андан кийин аны жабабыз. OL жаптыкпы? Эми ичине эмне жазабыз? Список LI дейбиз. Андан кийин LI'ди жабабыз. LI. Ушуну жазып аламын, мисалы үчүн бул жака китеп окуу. Андан кийин дагы LI кылабыз. LI. Сабакка даярдануу.
Жаптык элайды. Андан кийин дагы элай кылабыз. Канча тизме кааласаңыздар, ошончо элай кылса болот. Так. Элай. Мисалы үчүн базарга баруу, хобби эмес да турабы. Чыгуу. Элай. Андан кийин дагы эмне болсун? Не болушу мүмкүн? Неге кызыгасыздар хобби? Танц. Ага. Бийге баруу. Ушулар мисалы үчүн хоббилер болсо эмне кылдык карагыла. Могу хоббистен кийин параграфка чейин мен OL деп туруп, ошол списоктун функциясын ачтым. Андан кийин OL'дин ичинде LI деп ар биринин ичине жазып чыктым. Буну сохранить этебиз. Так, сохранить этебиз, бул жака келебиз. Вот. Көрдүңүздөр? Китеп окуу, сабакка даярдануу, машыгуу, бийге барды 1 2 3 4 деп тизилип калды өзү эле. Окей? Ушуну жазып чыгыңыздармы муну? Параграфтан мурун, H4төн кийин. Буну өзүңүздөр жасап үйрөнүп алсаңыздар, аябай коос дизайндарды кылып, өзүңүздөрдүн ушундай веб баракчам бар дегенге жакшы бир не десем, резюме же реклама болот. Так, силер анда могул сүрөттөн кийин дагы мен бир сүрөттү өчүрүп салайын. Сүрөттөн кийин, мисалы үчүн H3 менен эмне жазасыңар? Эмне жазайлы? Мисалы үчүн эртеңки, мисалы үчүн жумуштар H3 менен жазабыз. Андан кийин список кылып чыгайлы. 1 2 3 деп 3 жумуш жазайлычы, эртеңки жумуштар деп. H3 бул немеден кийин жазабыз? Сүрөттөн кийин H3 менен H3'тү жабабыз, андан кийин и мындай кылып туруп OL деп туруп баштап, LI деп туруп эч кандай номер коюштун кереги жок. Ал өзү автоматтык түрдө коет 1 2 3 деп. Просто мен бул жака биринчиге бир жумуш, эртеңки кылына турган экинчиге дагы бир, үчүнчү дагы бир жумуш кылып, андан кийин LI'ды жаап, OL'ды жаап, иштетип көрүңүздөр, чыгат экен. И канча мүнөт танапис берели? Бир 7 мүнөт, 5 мүнөт танапис берели. Ушул учурда жасасаңыздар болот. Андан кийин чогуу келип дагы жасайбыз. Макулбу? OL деп жазабыз, LI, Ооба, биринчи H3 менен теманы коебуз, эртеңки жумуштар деп. Андан кийин OL деп баштайбыз, OLдин ичине ошол LI, эртеңки жумуштун биринчиси, кийинкиси, экинчиси, номерди койбойбуз, анткени номер автоматтык түрдө өзү коюлат кийин. Макулбу? Так. Жазап туруңуздар ушуларды. 5-7 мүнөттөн кийин танапистен кийин чогуу кылабыз. Намысайгы кимдер жасай алды? Меники сүрөтүм кое албай атам. Жазып Мен сайтты кайрадан ачсам, менин имейдждин мындай типа картинкасы турат, бирок толук мынтип ачылбай атат да. Мынтип эле жазсам, image source, анан ушуну эле кылып жазмам окшойт. Чыкпай атат да бирок. толук эле жаздыңарбы? Атын так жаздым. Ооба. Так. Имейдждин атын мага жөнөткүлөчү чатка. Сүрөттүн атыны немедеги ошо рабочий столдо кантип жазылып турат? Мына жерде турат, көрүнүп атабы?
На, главный экранда. Ооба. Так. Ошол сүрөттү Переименовать сохранить дегиле, переименовать дегилечи, переименовать. На эмне коюйн? Мен бир точка JPG кылдым эле да. JPG. Англисче жазыңар, Бир ан точка JPG кылдым. Эми программага баргылачы. Же мен кодду баягы туура эмес жазып алдымбы азыр. Карап көрүңүзчү, могу жерде image анан src равно анан кавычканы ачтым, точка, потом мындай таякчаны койдум, бир ан точка каран jpg анан мен жаптым. Кавычканы жаап, потом мынаны да Могул жаптым. код билесиздер, общий. Көчүрүп туруп чатка жөнөтпөсөңөр, силер интернетиңер жай окшойт. Такыр эле жакшы көрүнбөй жатат. Көрүнбөй атабы? Жок, экран көрүп турат, бирок могул тамгалар аябай мындай. Интернеттен Көрүнбөй атабы? немеси качествосу аябай түшүп кетиптир. Эмне кандай болот билбейм азыр анда. Ошо баягы чатка жөнөткөнүм бир JPG деп жазгам. Азыр же эме кодду кантип жазганын жөнөтөйүнбү? Ошону текшерип бериңиз, Сохранить этип, кайра иштетип көрдүңөр, немени, сайтты. Ооба, кайрадан обновить эттим. Анда баары эле туура иштеп жатат. Башка бир сүрөттү эле көргүлө, мисалы үчүн Google'га барып туруп эле, мисалы үчүн flower деп Макул, анда так коеюнчу. Gül деп туруп, андан кийин аны сохранить эткиле, оң жагын бастырып, сохранить как деп туруп эле рабочий столго түшүрүп алгыла. Мисалы үчүн бул жактан рабочий стол тандайбыз. И атыны мисалы үчүн бул жактан өзгөртүп коеюн дароо эле. 20 деп коеюн. Окей. Эми азыр бул жактан мен 20-ны коеюнчу. Эмне чыгат экен? Так, вот. Келип атат сүрөттөр кадимкидей эле. Көрдүңөрбү? Эми монун жасайлы, жанагы H3 менен эртеңки тапшырмаларды. H3 муну өчүрөбүз, эртеңки жумуштар H3'тү жабабыз. H3 андан кийин эмне кылабыз? OL дейбиз, OL'ды ачып, OL, андан кийин OL'ды жабабыз. OL и ичине болсо Li жазабыз. Li деген ар бир тапшырма үчүн бирден список жазат. Li, мисалы үчүн магазинге баруу. Жаптык. Экинчи иш эмне кылабыз? Мисалы үчүн дагы Li эмне болушу? Китепканадан китеп алуу, мисалы үчүн. Вот, Li. Эми муну сактайбыз, иштетебиз, келебиз, карайбыз, уже түшүп калды. Бул жака кошулду, көрдүңөрбү? Эртеңки жумуштар деп. Вот. Агай, могу жазып аткан жерде полный экран кылып кое аласызбы? Мындай кылайынбы? Ушундай. Макул. Чоң рахмат. Үйдөн клавиатура менен мындай бир тексттерди алып, китептен болобу, интернеттен болобу, күнүгө бир 2 параграф, 3 параграф жөн эле колуңарды бат жазыш үчүн үйрөтүп жаза бергиле. Кандайдыр бир текст болсо деле. Word'ду ачып алып, же болбосо могул текстовый документти ачып алып. Агай. Суроо барбы? Да, биз жазып атабыз го, текстичи. Ошонун аралыктарын өзүбүз калагандай кылсак болобу? Так, кайсыл текстти? Аралык жылдырабыз го, мына астына түшүрөбүз го. Кайсынысыны мисалы үчүн? Мисалы үчүн мына биринчи жазып туруп анан астына түшүрөбүз го, дагы жазгангачы. Ошондо өзүбүз калагандай түшүрсөк болобу астына. Ооба. Мынтип айтасыңбы, муну айтасыңарбы?
Көрүнүп атабы менин экраным? ооба Монтип түшкөндү айтып атасыңарбы? ооба көрүнүп атат Монтип түшкөндү айтып жатасыңарбы? ооба Каалагандай түшө бергиле, ооба, боло берет. Ал айырмасы жок. Жакын болсо деле боло берет монтип жабыш. Просто мен силерге түшүнүктүү болсун, могул жазган бөлүктөрүм деп атам да. Муну өзүңөр билесиңер, каалагандай түшүрүп. Макулбу? макул Менде суроо бар да. Могу картинканы кошуш үчүн картинка эмеси канча болуш керек? Память, не память, а размер картинки имеется в виду. Боло берет каалагандай. Биз размерин бул жактан өзүбүз өзгөртүп алдык. Канча чоң болсо делечи. Биз жактан туурасыны кеңдигини өзүбүз монтип өзгөртүп салдык. Если даже он будет маленьким, да? Если аяк кичине болсо чоң ойбойт. Ал аябай мындай тартылып кетет, бирок тунук болбой калат. Чоң болсо өзгөртүп алабыз монтип. Хорошо. Бул жакта өзгөрттүк аны стилини биз. Так, мындай кылсак болот эми. Image барасыңар, мисалы үчүн display block. Блок деп туруп, андан кийин border radius десек, могу четтерин монтип койсок болот да, монтип. Кайрып-кайрыпчы. Көрдүңөрбү? Мындай кылсак деле болот, border radius деп эле. Монтип жазылгачы. Сүрөттүн, вот. Border деген сөздү билесиңерби? Граница деген, Границанын айланасынын радиустарын 20 пиксель кылдык. Ошондо теги сүрөтүбүз бир аз кооздураак көрүнүп калды. Агай, Ау. менде суроо бар эле да. Бере кой. Биринчи жана текстовый документти ачкандан кийин неме hid body'лерди жазбай туруп эле, жок, жазып анан бүт баарын толтуруп алып туруп, анан сохранить как кылып туруп, анан сохранить этсе болбойбу? Болот андай деле баарын жазып алып туруп, бирок биз утуру текшерип кетсек жакшы да, биздики иштеп жатабы, иштебей жатабы, катабызды уламып көрүп кетебиз. Ал эми башынан аяга чейин жазып алып, анан аягында иштетип көрсөк, бир жери иштебей жатса, анда катаны табыш бир аз оорураак болуп калат. Анткени ичинде толтура жазуу болуп кетет. Андай деле болот, андай деле болот. Эгер ошону өзүң ыңгайлуу көрсөң, албетте андай деле болот. Айырмасы жок, жазып бүтүп, аягында иштетем десеңер. Бирок монтип утуру жазып, утуру көрүп кеткен бул жакшы. Эми мисалы үчүн бул жакка мындай кылсак болот. Карагыла. Мисалы үчүн вот Википедияда Чыңгыз Айтматовго бардык. Барсак, бул жакта бир сөздөр турат, көк неме менен, түс менен. Мисалы үчүн, могул талас, татар же кыргыз деген келсек, монтип бармак көтөрүлүп калат да, бармак чыгып калат. Ал бармакка бассак, дагы кетет, ичине дагы бир башка маалыматтарга кетет. Андан кийин мынтип келдик, мисалы үчүн бул жакты карасак, Кыргызстан, Өзбекстан. Менин экраным көрүнүп жатабы? Жок. Көрүнбөй жатабы? Көрүнүп атат, бирок баягы код жазган нерселериңиз көрүнүп атат. Еще менде узкий болуп көрүнүп атат. Могу Википедия көрүнүп турабы азыр? Эмне көрүнүп турат? Жок, жазылган баягы жазган сөздөрүңүз узкий болуп көрүнүп атат. Тонкий болуп мындай. Ой, тонкий. Так. Азыр эмне көрүнүп атат? Могу Википедия көрүнүп турабы? Эми көрүнүп атат. Карагыла, мисалы үчүн бир веб-сайтка барсак, бул жакта Кыргызстан, Өзбекстан, монтип China, Russia деп турат да. Мисалы үчүн бул жактан Кыргызстанды бассак, Кыргызстандын ичине кирип кетет кайра. Андан кийин бул жакта жүрүп, андан кийин мисалы үчүн эмнени басайлы? Бул жактан Казакстанды бассак, Казакстан ичине кирип кетет. Көрдүңөр, ушуну кантип кылат? Мисалы үчүн силердин бул жакта бир сайтыңар бар, бул жакта силердин атыңар бар. Атыңарды басса, дагы башка жакка кирип кетсин. Аны мындай кылсак болот. Так. Биздин немеге барабыз, кодко барабыз. Азыр мен кодум көрүнүп турабы? Кодторум? Ооба. Кодум көрүндүбү? Ооба, көрүнүп. Эми мисалы үчүн бул жакта
машыгуу, бийге баруу дедик. Аны кайсыл жакта жазыппыз? Аны H4 менен жазыппыз. H4төн кийин бул жака мисалы үчүн түшөбүз дагы A деп туруп жазабыз. Чоң кичине A деп туруп, андан кийин мисалы үчүн мындай десек, H ref барабар тырмакчанын ичинде мисалы үчүн эмне бул жака дагы бирдеме жазабыз. Ошону басканда башка бир страницага кетет. Мисалы үчүн мындай кылсак болот. Азыр эмнеге кетсин? Бул жактан Кыргызстан дегенге кетсин, Андан кийин бул жака мисалы үчүн Кыргызстан деп жазып коебуз дагы. Андан кийин аны жабабыз. Азыр муну текшерели. Мен силерге түшүндүрүп берем жакшылап. Карагыла. A дейбиз. H ref. Андан кийин бул жака мону жазгылачы көчүрүп. Жакшылап эле, эч шашпай. Кааласаңар мен муну немеге жазып коеюн. Чатка эле жазып коеюн. Могу Кыргызстан деген могу немени сайтты. Ошону алып, копировать этип, көчүрүп эле алып келип туруп, могул жакта эки тырмакчанын ортосуна жазгыла. Андан кийин Кыргызстан деп тырмакчанын кейін чыгып, мону жазып койгула. Эмне болот экен көрөбүз. Чыктыбы силерде? Могул Кыргызстан деген асты сызылып, андан кийин мышканы алып барсак, стрелканы монтип бармакча болуп калат. Андан кийин аны бассак, кайда кетет экен? Көргүлөчү. А деген эмнени билдирет? А деген ошол муга ссылка пайда кылат. Мисалы үчүн азыр бассаңыздар эми Кыргызстан дегенди. Кеттиби? Кыргызстан десе, Википедияга бартабы? Ушундай болдуму? Менин экраным көрүнүп турабы азыр? Так. Анткени эмне кылдык? Биз өзүбүздүн эле баракчадан Википедияга кетип калдык. Эми бул жакты Википедия эле эмес. Мисалы үчүн бул жака Google деп жазып койсок да болот. Азыр www.google.com десек, анда карагыла эмне болот экен. Бассак, Кыргызстанды бассак, Google'га кетет. Google көрүндүбү? Экраным көрүндүбү? Бир жака жөнөтүү деген, Бир жака жөнөтүп атат да ошол, ооба. Бул аябай пайдалуу бир немеси, функциясы ушул неменин. Веб дизайндын. Андан кийин кайра артка кетиш үчүн дагы арткы стрелканы басып коебуз. Так. Бул жака кимдерде иштеди ушул Кыргызстан дегенди басканда Google'га кетип, Кыргызстан жөнүндө маалыматка кетип. Иштеди баарыбызда? Билинбеген менен биз далай кодду жазып койдук. Бул эмне деген немелер, синтакстар. Эгер ушуну эле жакшы түшүнүп, ушунун айланасында эле дагы бирдемелерди иштей турган болсок, анда бир топ эле кызыктуу темаларды өтүп койгон болобуз. Анткени караңыздар, муну about me дегенди азыр көрүнүп атат могул немем, баракчам about me дегендер. Ооба. Рахмат. About me деген бул H1 экен, my hobbies кылыш үчүн муну H3 же H4 кылдык. Андан кийин бул жака 1 2 3 4 деп автоматически тизме түзүш үчүн муну OL менен жасадык. Анын ичинде LI менен жасадык. Андан кийин могул өзүнчө эле бир неме болуп калды. Бир ссылка болуп калды. Ал ссылка тиркемени бассак, мисалы үчүн Google'га кетип атат баракчабыз. Көрдүңүздөрбү? Өзүбүздүн тиркемеден Google'га. Же болбосо бул жака бир Кыргызстандагы сайттарды, радио бондор болсун, бирдемелер коюп койсо деле болот, ошол жака багыттап салат. Андан кийин Чыңгыз Айтматовдун өмүр баяны жөнүндө биринчи сүйлөмүнүн астын сызып койдук. Анын ичинде кыргыз дегенди калыңдатып, Айтматовду италик
ай кылып койдук. Андан кийин кээ бир маанилүү сөздөрдүн астын сыздык, анан сүрөт койдук, сүрөттүн четине кооздоп койдук. Андан кийин эртеңки жумуштарды жасадык. Эми бир топ эле бир жакшы нерсе кылдык. Просто биз муну могул бош жерлери жакшылап кооздоп, көрктөп, толтуруп кетишибиз керек. Мисалы үчүн артына бир түс берсек болот. Баарынын артына, мисалы үчүн body деп, стайлдын ичинен келип, body деп туруп, Background деп. background color деп туруп, мисалы үчүн азыр body так body деп туруп, background color. Бул сөздөр, бул темалардын кыргызчасы жок да, дүйнөдө баары ушул тилди үйрөнөм деген ушул англисче жазыш керек. Кытай болобу, орусу болобу, ушул өзүнүн тилинде жазыш керек, бул HTML'де. Бир эле HTML эмес, бүт эле компьютер тили, компьютердөгү сфералар англисче терминдер. Background color'ду мисалы үчүн бир light gray, жеңил мындай күрөң кылып коелу. Кандай болот экен, аны жаап коелу. Вот, жок дегенде арты жакшыраак көрүнүп калды. Билиңиздерби? Мен жөнүндө, менин хоббилерим, китеп окуу, сабакка баруу. Андан кийин Кыргызстан деген басканда бул Google'га кетет. Мисалы үчүн Google'га кеткенде бул баракча жок болуп кетти, мен жөнүндө, менин хоббилерим деген жок болуп кеттиби? Ал жок болбой эле, мисалы үчүн башка бир баракчага ачылсын десек, анда бул жака монтип жазып коелу эле. Target барабар тырмакчанын ичинде blank деп. Ушуну көрүңүздөрчү, иштей экен. Вот. Менин баракчам турат, бул жактан Google'га өзүнчө кетти автоматически. Мен баракчамды кайра жоготкон жокмун, ошол эле турат. Бул могул Кыргызстан десем, Google'га башка бир баракчага ачты өзү автоматически. Эми бул жака жазып коюңуздар, ошо Google.com'дан кийин target дегенден кийин мону жазсаңыздар. Рахмат. Так, кимде дагы суроо бар? Могул Кыргызстан иштеди, баарыңарда. Кыргызстанды басканда башка баракчага кетет. Менин өзүм баракчам турат ошо бойдон сүрөтүм менен. Көрдүңөрбү? Эми бул жакка Айтматов жөнүндө болгондон кийин мен мында Айтматовго өзгөртөйүн, эми Айтматов деп сүрөттөрүнө Айтматовду алып чыгайын. Мисалы үчүн могул жакшынакай сүрөтүнө сохранить этейин өзүмө. Save images, рабочий стол и атыны 30 деп кояйын, JPG. Андан кийин бул жактан коддон өзгөртөбүз. 30 деп коябыз. Так. Менин баракчам кайда жүрөт? Өзгөрдү, зот Айтматов келип калды. Көрдүңөрбү? Эми темаларын деле өзгөртүп коеюн. Мисалы үчүн about me эмес. Мисалы бул жака Чыңгыз Айтматов. Андан кийин бул жака my hobbies эмес, чыгармалары. Андан кийин бул жака китеп окуу эмес, кандай чыгармалары бар? Мисалы үчүн Плаха. Ким? Плаха. Толур кулаганда. Толур кулаганда дагы Жамиля. Илья дагы Гүлсары. Гүлсара. Сара дагы Эрте келген туналар. ошону жазып коелу, эрте келген турналар. Андан кийин так, ким жазды? Аккеме. Дагы бирөөнү кошуп коелу. Копировать этем, вставить этип бул жака. Аккеме. Силер буларды кыргызча тамгалар менен жазып чыксаңар. Мен клавиатурамда андай тамга жок экен, азыр бул жактан издеп калбайм. Аккеме. Андан кийин бул жакта Кыргызстанга кетет. Багыттайт Кыргызстанга. Андан кийин өмүр баяны. Бул жакта сүрөтү. Андан кийин
мисалы үчүн дагы кандай алган сыйлыктары деп коелу. Бул жака магазинге барууну ордуна мисалы үчүн даңк сыйлыгы деп коелу мисалы үчүн. Андан кийин Манас ордени деп коелу. Андан кийин сохранить этебиз, бул жакты карайбыз. Вот. Чыңгыз Айтматов чыгармалары, Тоолор кулаганда Жамиля, Гүлсара деп келген. Андан кийин Кыргызстанды бассак, башка жака багытталат, бул тура берет. Андан кийин Чыңгыз Айтматов жөнүндө, андан кийин алган сыйлыктары, даңк сыйлыгы, Манас ордени. Көрдүңөрбү? Вот. Ошентип, силер өзүңөр жөнүндө жасап келсеңер болот үйдөн. Аласыңар. Мисалы үчүн Мадина мисалы үчүн Асанова. Андан кийин мен жөнүндө атым мындай, фамилиям, туугандарым мындай деп тизмелеп, андан кийин жашаган жерим деп туруп, бул жака Кыргызстан дебейли, бул жака мисалы үчүн кайсыл жерден өзгөн десең, өзгөн болсо анда бул жактан Google'дан мисалы үчүн өзгөн жөнүндө бар экен маалымат. Өзгөн. Узген. Ошондо узгендин немесине бул жактан адресин алабыз дагы копировать этип туруп, бул жака Google эмес, Мадина жөнүндө сөз болгондо узгенди басканда узгенге барсын неме, өзгөнгө барсын, биздин багытталсын. Так, сохранить этебиз, бул жакты өзгөртөбүз, өзгөн. Мынакей бассак, өзгөн жөнүндө кетет. Көрдүңөрбү? Силер өзүңөрдүкүнү мисалы үчүн ошентип сокулук болобу, чүй болобу, чүйдү ошо Википедиядан таап, ошонун немесини кодуңарга бул жака жайгаштырып койсоңор, анда ошол эле чүйдү басканда, бул жакта чүй дегенди басканда чүйгө багыттайт. Же болбосо Бишкекке же Нарынга, Кочкорго. Андан кийин бул жака өмүр баяныңа жазгыла бир узун бир параграф. Андан кийин эмне бар? Бир сүрөтүңөр койгула, өзүңөрдүн кааласаңар, 2 сүрөт койгула, 3 сүрөт аста-астага карап кетсин. Алган сыйлыктар, мактоо баракчасы, дагы бир бардак грамота ушул сыяктуу. Андан кийин бул жака келип туруп, стиль берип чыгабыз. Титулдан кийин стайлды жазабыз. Стайлдын ичине H1-лерим кызыл болсун, ортодо болсун, H2-лерим көк болсун, ортодо болсун, параграфым жашыл болсун, ортодо болсун. Андан кийин сүрөтүм чоңдугу мынча болсун, турасы мынча болсун, сол жактан мынча бош орун берилсин. Анын границасынын линиялары 20 болсун. Мисалы үчүн мону көп кылып салсаңар, 20 радиус дегенде 60 кылып салсаңар азыр. Бул жак аябай эле мындай болуп кетет, көрдүңөрбү? Жетпере. Вот, ошентип өзгөрөт. 60, аны ортого жылдырып алдык. Вот ошентип өзүңөрдүн бир баракчаңар пайда болуп калат. Эми бул албетте мен силерге башында айткандай, бул интернеттен кирип муну бул баракчага кире албайбыз. Бул өзүңөрдүн компьютериңерде эле, ал үчүн биз интернеттен место сатып алышыбыз керек. Бирок эч ким дароо место сатып албайт. Биринчи ушундай дизайн кылат, андан кийин место сатып алып, арендасын төлөп, андан кийин монтип, мисалы үчүн AkiPress деп сайттарды жасашат. Түшүндүңөрбү? Биринчи муну жасап чыгышкан AkiPress'те. Андан кийин буга мен ушундай орун сатып алышкан. Орун сатып алыш үчүн Кыргызстанда мисалы үчүн Hosting KG деген сайт бар. Ошол жакта сайттарды сатат. Азыр көрсөтүп коеюн, мисалы үчүн Hosting сайт деп коет. Вот, мисалы үчүн кандай сайттар бар? Вот, мисалы үчүн аягы KG болуп бүтсүн десеңер, 1 жылга 2750 сом. Көрдүңөрбү? Мисалы үчүн бул жака силердин өзүңөрдүн сайтыңар madina.kg болсун десеңер, анда буларга кайрылып, мага madina.kg деген сайтты берип койгулачы десеңер, анда силерге 2750 сомго 1 жылга берет. Андан кийин ал жака силер өзүңөрдүн могул сайтыңарды, жасаган сайтыңарды киргизип коесуңар. Түшүндүңөрбү? Же болбосом ru деген Madina.ru или Nazgul.ru, Lunara.com деген сайтты берип койгула, мисалы үчүн бул жака lunara.com деген сайтты берип койгула деп, могул контакттарга кайрылсаңар, могул ошол сайттан. Алар силерге бергенден кийин мону киргизип койсоңор ал жака. Ошентип эле сайттар иштейт негизинен. Көрдүңөрбү? Вот. Так, кимде кандай суроо бар? Могул чыктыбы көпчүлүгүбүздө бүгүн?
İşlediniz. Так, тема боюнча ушунча жетет, бирок биз суроо жооп кылайлы дагы бир 5-10 мүнөт. Сурооңор болсо сурагыла. Сиз өзүңүз ушундай официалдуу сайт түзүп анан арендага бердиңиз беле? Мен толтура эле жасап жүрөм, кызыккандарга жасап берип, мисалы үчүн азыр көрөйүнчү, буякта бар экен. Мен экран көрүнүп турам, рабочий столум. Чоңуз айтматыпты, сайт көрүнүп атат. Сайт көрүп турабыз дагы. Азыр Mobilize деген лоуринг деп чыкты. Ошол. Мисалы үчүн мындай бир сайт жасаган болчумун. Вот, мисалы үчүн мындай астыга карап жылып кете берет. Жайкы бир курстар боюнча, мисалы үчүн M-Courses деген бир сайт болчу. Галереясы бар, биз жөнүндө дегени бар, контакттар бар. Андан кийин мунун мисалы үчүн 300 окуучу аяктады, 100% удовольствие алды окуучулар, 90% жумуш менен камсыз болду деген. Эмне үчүн бизди тандашат, биз жакшы сапаттуу иш беребиз, кызмат беребиз. Мисалы үчүн мен мугалими мындай, математикадан, алгебрадан, ОЭТге даярдануу, акчасы мынча дегендерчи, көрдүңөрбү? Андан кийин мынча күн калды, бул жакта өзү сааттар айланып жаткан болчу, мисалы үчүн 3 күн калганда, бул жакта 3 күн 2 саат 14 секунд калды деп чыгып турат. Андан кийин биздин бүтүрүүчүлөр эмне дейт, мисалы үчүн Алымбек, мен аябай бактылуумун, жакшы эле окупмун, мисалы Азиза, Айдар ушундай сөздөрдү айтты деп. Андан кийин азыр мага кайрылсаңар болот деп туруп, монтип ушуларды жасагам, мен буларды жасап эле жүрөм. Мен барып да буларды акырын үйрөнсө болот. Бирок баардыгы үчүн мондай кадамдардан өтүш керек. Дагы суроо барбы? Кандай кызыктуу сурооңор болсо, карьера боюнча. Азыр бар бүт нерсе келечекте ушул IT, медицина, инженерия ушул кесиптин немелери болуп атат да, кылымы болуп атат. Мисалы үчүн бул жакта IT-нин өнүккөнүнө көрсөңөр, ар бир кадамда IT бар да, маршруткада болсун, поездде, метродо, автобуста болсун, таксиде, ашканага бол, гамбургерге кир, кайсы жерге кирбей бүт неме менен, программа менен иштейт. Телефон менен же болбосо экрандар менен, жанагыдай өзүнүн сенсорный экрандар менен, ошонун артында жазылган бүт дизайны болсун, иштеп жаткан программалар болсун, ушул IT адисиндеги иштеген адамдар тарабынан жазылып чыкты. Ондогон адамдар команда болуп отуруп жазышып. Бул IT бардык жокко кирет, медицинага да кирип жатат азыр. Мектептергече кирип жатат. Көрүп пандемия болду, баарыбыз узактан окуп калдык. Бул деле бир IT-нин жетишкендиги. Мисалы үчүн 20 жыл мурун пандемия болгондо узактан окуй алмак эмеспиз. Анчалык интернет шартыбыз жок эле ал убакта. Бир, экинчиден Zoom дегендер чыга эле. Эмнени окумак элекпиз? 2000-жыл мисалы үчүн ушундай бир коронавирус болуп калган да. Туурабы? Интернет жок, телефон жок, планшет, компьютер анча-мынча деле адамда болбосо. Азыр IT-нин жетишкендиги менен көптөгөн проблемалар чечилет. Ошого сабактарды математикалар кызыгып окуй бергиле, буюрса алдыда кызыккан кесибиңерде ийгиликтүү болосуңар деп ишенебиз. Үйдөн силер жасап келгиле, монда өзүңөр жөнүндө, макулбу? Андан кийин биз бул жакта тыңкуулайлы, текшерели эртең. Ким эмне жасаптыр өзү жөнүндө. Бул жакка атыңарды жазгыла. Өзгөрткүлө өзүңөр жөнүндө сүрөтүңөр койгула, өмүр баян, андан кийин ошол дагы бирдемелерди тизмелегиле. Макулбу? Ар бириңерди бир карап чыгайлы. Ким кандай жасаптыр. Анда урматтуу катышуучулар, урматтуу угуучулар, чоң рахмат. Силерге эртеңге чейин кайталап жасап өзүңөр жөнүндө бир өмүр баян веб-сайтын жасап келгиле, макулбу? Бирок ал сайтты кантип текшеребиз? Демонстрация экраны менен текшеребизби? Демонстрация экраны менен же сүрөтүн мага монтип жөнөтөсүңөрбү, скриншот кылып чаттан жонутабыз. Макулбу?
Түшүндүм. Жакшы калгыла, жакшы эс алгыла, жакшы өткөргүлө күнүңөрдү. Чоң рахмат сага.